Ассалому алейкум баарыңыздарга, урматтуу достор! Мен бүгүн өзүмдүн окутуп жүргөн агайыма ыраазычылык билдирейин деп чыктым. Ошончалык азыркыга чейин жаңы нишаларды, жаңы багыттарды айтып келет. Бул Элдор Далиев командасы. Ушул жакта мен көп ийгиликтерди жаратып, жакшы жетишкендиктерге жеттим десем болот. Эң биринчи мен өзүмдүн кыргыз каналымды монетизацияга жеткирдим. Андан кийин эми азыр американский канал алып барып, анда дагы 500гө жакын катталуучу, 2000ге жакын саат болду. Буюрса, алдыдагы айларда аны дагы монетизацияга улайм деген жакшы ниеттерим бар. Сөзсүз түрдө сиздер дагы ниет кылып отурган болсоңуздар, окуңуздар, эч качан өкүнбөйсүздөр жана ушунчалык сонун билимдерди аласыздар.